Сабырдуу болбой атасыңар да. Сабырдуу болуш керек. Мен акча табышым керек, мен акча жок. Мына көрдүңөр, мыногу эпидемияда акча табамын, акча эчтеке чечпейт. Сиздин 10 миллион штук джипиңиз да бар болуп туруп, сиз өпкөңүздү двухсторонний пневмония кылып алган болсоңуз, 10 миллион джибиңиз, байлыгыңыз ага жардам бербейт. Сиз биринчи стрессти кармаңыз. Сиз бир нерсенин артынан өтө көп катуу чуркап, кыжылат болуп, нерв болбоңуз. Сиз ден соолукту караңыз, күлүңүз, сиз көңүлүңүздү көтөрүңүз. Үй бүлөдө бала чакага көңүлдү көтөрүп, жакшы сүйлөңүздөр. Атасы апасына, апасы атасына, ата менен апа баланы жакшы өстүрүш керек. Баланы стресс кылбай чоңойтуш керек. Паникага эч качан алдырбаңыздар. Паника 50% ооруга алып келет, стресс 50% ооруга алып келет, нерв 50% ооруга алып келет. Бүттү. Эртең менен тур, күл, күлгүлө, көңүлүңөрдү көтөргүлө.